Ал, кызыке. Так, туугандар, эми доставка боюнча айтып бериңиз, кандай болуп атат доставка? Доставка ошо баягы айтып кеткенимдей, 20 километрге, шаардын ичинде 20 километрге чейин бесплатно. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 9-август, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге мебель бааларыны, туугандар, мебелди сурагандар аябай көп болду. Видеону башынан айтайын, видеону калтырбай, ар бир секундуну шашпай көрүңүздөр, туугандар. Кофе, чай даярдап, бул жерде азыр сонун чоң видео болот. Мен жалаң мындай кандай импортный мебелдер, фабричный мебелдерди бааларыны жалаң калтырып кетем. Доставкасы бар бул балада, доставкасы менен үйүңүзгө установкасы менен алып барып коюп беришет булар, иншалла. Туугандар, видеобузга алдынан лайк кнопкаңызды аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбагандар каналыбызга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Бул Жалал Абад шаары, туугандар. Жалал Абад шаарында Строй Парк Келечек деген соода борборунда жайгашкан бул балдар. Үчүнчү этажында ушундай «Твой дом лучше в нем» деген чоң мебельный магазинге келдик. Атайын сиздерге тартып, толук маалымат калтырып кетебиз. Ассаламу алейкум, Азизбек аке, кандайсыз, тынчпы, иштериңиз болуп атабы? Аябай сонун мебелдериңиз бар. Бул экинчи сериясын тартып атабыз бул баланын. Карасаңар, ушундай биринчи сериянын видеосун калтырып коем. Биринчи сериясында энди толук маалымат болбой калды, тууган. Ошого азыр биз ушундай толук кандай производство, кандай мебель, расцветкалары кандай болот, доставкасы кандай болот, мындай картиналар дагы сатат бул бала. Ошо жалаң картина мебелдерин силерге азыр калтырып кетебиз. Азизбек аке, мебелиңизди көрсөтүп, жалаң айтып бериңичи, бул кандай мебель, кайсы жер производствосу? Бишкектин мебели. Матрасы российский, матрасы качествосу аябай жакшы. Чекелерге чейин тряпочный кылып тосконбуз. Мына тряпочный дең, мына полностью. Түбүндө каркасы темир, ДВП, кааласа ДСП кылып коюп беребиз. Матрасы комплектте. Качествосу аябай жакшы. А купелерге 2 жылга чейин гарантия беребиз. Эшиктерине, роликтерине жүрүшүнө, биягы женский, бүт мындай тартмайлары менен, вешалкалары менен. Биягы мужской отдел, мындай шым илсе ham болот. Шым илгени атайын. Шым илгени баягы вешалка нелери бар экен да, мындай эмне деп коет, отдельно вешалка кана кылып койгонсуң экен шымдыкы. Охо, сонун экен да. 2 жыл гарантиясы бар дедиңиз, а бул? Анан комплектке матрас, эки тумба, анан отургуч, пуфик беребиз, анан тримосу, шкафы. Комплектке. Анан доставка 20 километрге чейин, доставка, установкалары полный ичинде бесплатно. 20 километрге чейин, Жалал Абад шаарынын ичинде 20 километрге чейин установка, доставкасы бесплатно. Шаардан сырткары болсо, уже каерге, мисалы, Базар Коргон болсо, 1000 сом ушу доставканын акчасын да кошуп берет, установкалары бесплатно болот. Сонун канча сом бул баасы, мына комплектиңиз? Баасы 70 000 сом. 70 000 сом, а? 70 000 сом полностью, ошо комплекти баасы 70 000 сом болуп калат экен. Ичине өтүп беребиз. Скидкасы бар, а? Кудай кааласа, скидкасы болот экен, туугандар. Расцветка башкачалары бар: ак десе ак, молочный, кофейный цвет, ушу белый жемчуг цвет, коричневый цвет, бар түстөрүнөн бар. А мыналар бар, королевскийлер. Бул королевский комплект деп коет, а? Белоруссия деп ушу сатып. Белоруссияныкыбы бул? Белорусский комплект экен, туугандар, мына. Булардын баасы 85 000 сом. Бул тоже, бунуку купелиги бар, эшик түрлүү десе, эшик түрлүгү ham бар. А, эшик түрлүгү ham бар дең отдельно. Буну ham комплектине тумбочка, эки тумбочка, пуфиги, матрасы, спальныйсы, шкафы, тримосу, трельяждар, полный ичинде комплект. Тоже доставка, установка ичинде. Бүт бар, любой мебель алса, доставка, установкасы бесплатно болот. Жакшы экен да. Километрге чейин. А мунусу бар, кичине чоңураагы. Булар уже 105 000 сом. Мына диван, а? Ушу диваны, пуфиги. Могу пуфиги, тримосу. Ушу эки тумба, шкафы. Иштери мына жакшы жасалган. Биягы ушу иле турган вешалкасы. Түбүндө эки тартмай бар. Анан полочкалары, кийим түзлөгөнү бар. Бул королевский чоң, а бул дагы? 2 жылга чейин гарантиялары бар. Бизде бүт баары мебель гарантиясы менен. 2 жыл гарантия жалаң мебелге берилет экен, туугандар. И доставка, установка ичинде экен, баасынын ичинде үйүңөргө алып барып, доставка кылып бериш ичинде болот экен, а? Анан бизде белек бар. Мисалы, 100 000 сомдук мебель алса, картинкалардан кошуп беребиз, а 200 000дик мебель алса, чоңураак картиналардан кошуп беребиз. Ана, туугандар, 100 000 сомго чейин мебель алсаңар, картина любой мындан кичинекейлерин тандап алсаңар болот экен. Чоң мебель алсаңар, чоң картинадан кошуп берет экен. Бул баягы 2 метрдик картиналар. Мына азыр көрсөтүп, бул коричневый вообще сонун экен, а бул необычный экен. 140 000 сом. 140 000 сомбу? Матрасын кошуп беребиз. Матрасы бар, а сизде комплектте? Мына картиналарды көрсөңүз болот, сонун картиналар менен турат. Азыр булар да бааларын бир сыйра көрсөтүп коеюн, а 2000 сом экен мына картина. И бул жакта мына чоң 7000 сом экен. 7000 сом. 7000 сом экен. Мына ушундай 7000 сом картинаны 200 000 сомго чейин алсаңар, силерге комплект подарка болуп бир картина кошуп берет экен. А бул Китай, оригинал Китай дедиңиз, э? Мына тумбасы ушунун? Тримос. Тримосу, пуфиги менен, туугандар. Иштери полный ушу деревянный. Бул баягы под красный дерево жасалган экен да, красный дерево. Мына шкафтардын ичтерин көрсөтүп коеюн. Келиң, көрсөтө бериңиз. Бүт мына решеткалар чейин деревянный. Мына жерде тумбочка, сейфи бар мына. Бул баягы под сейф кылынган экен да. И мындай. Эшиктери бүт газовый, жакшы. Сонун бунун баасы канча? 140 000 сом. 140 000 сом, а? 140 000 сомго ушундай деревянный цветте спальный мебель алсаңар болот, туугандар. Ушунда биринчи тартып кеткениңизден кийин. Мына, ооба, мыналарды тартып кеттим өткөндө, купе. Бул местный, Бишкек. Бишкек. Бул Бишкектик купеи. Бунун баалары арзаныраак болот экен, а мына Россия 70 000, 65 000, 60 000ге чейин, э? Арзаны 60 000ге чейин, туугандар. Ушу 75, 70 000ге чейин. Сонун баягы номер телефондо жалаң каталогу бар, наличий товар. Наличий. WhatsApp, Telegram, любой жерден байланышып, Россиядан, туугандар, Европадан, каалаган жериңерден байланышып, бала менен келишип туруп, өзүңөр ошо Россия же Европада болсоңор, бул бала менен келишип, доставкасы менен үйүңөргө алып алсаңар болот. Любой акча которуш, доллар десеңер, долларда сүйлөшөңүзсүңөр, рубль десеңер, рубльдө сүйлөшөсүңөр, сом десеңер, сом боюнча сүйлөшөсүңөр, туурабы? Картабыздан бар, атыбызды которуп койсоң болот, өзү келбей сүрөттөн тандаса хам алып барып беребиз. Э, вообще сонун. Сизде дивандарды, мына спальный комплекттерин жалаң көрсөтүп коеюн. Азыр биз ключевой, эң чоң, эң сонундорун бир сыйра обзорун көрсөтүп койдук, калганын. Спальный гарнитур алса, сандыкты өзүнүн ценасына беребиз. А, сандыктан кошуп бересиңер, мындай сүйлөшүп, а арзан баада мына. Оптовый ценасына беребиз. Мына гарнитураны көрүп койгула, туугандар, вообще необычный. Пуфик дагы необычный экен, э? Ушу 5000 сом. 5000 сом дең өзү отдельно. Бул комплектте кошулуп кетет экен, өзү 5000 сомдук пуфик экен, туугандар. Мына богатый. Бул Бишкектики, э? Бишкек. Мына дивандын размери кандай? 1,60ка 2. 1,60ка 2. 2,10го чейин бар. Мунунуз эки канча? Мунубуз 2,40. 2,40, а, узунасы? 2,20. Высота 2,20 экен, туугандар, мына. Анан бул тримосу мына. Простой матрас, российский матрас, корейский, бишкектин матрасыга чейин доплата кылса, кошуп беребиз. А матрасты хам выбору бар сизде, э? Тандап алат. Матрасты хам тандап алат экенсиңер, туугандар. Так, бул спальный гарнитураларды көрсөттүк азыр, э? Мына кыска толук маалымат бул спальный гарнитура боюнча калтырып койдук. Азыр наркы жакка чыгып, азыр мягкий мебелди көрөлүк, э? Кеттик, мягкий мебелдерин көрөбүз, туугандар. Мындай секин басып, магазинди жалаң мындай өчүрбөй силерге көрсөтүп өтүп кетейин. Азыр бизди Кыргызстанда эң мындай көп сураган нерсе, баягы бөлүп беришке бересиңерби деп көп сурайт да бизде. Ошол түрүндө хам биз чечип койгонбуз. Ооба, силерде бөлүп берсе болот да, туурабы? Имана Исламик деген биринчи этажыбызда ачып койдук компания. Строй паркты биринчи этажында. Биринчи этажында. Алса строительный материал, алса мебель алат, 250 000ге чейин. 24 айга чейин берет, 4 айдан 24 айга чейин бөлүп бөлүп берсе болот. Туугандар, Имана Исламик биринчи этажда, ушул Строй Парк соода борборунда каалаган мындай стройматериал же мебель же баягы чоң ар кандай буюмдөр алгыңар келсе, 250 000 сомго чейин, 250 000 сомго чейин берилет экен да, 24 айга чейин ошондой бөлүп бергени. Документтер менен келиш керек да эми, Ошо документи ям керек эмес, паспорту менен. Паспорту мененби? Келет, ушу иштеген жеринен сүрөткө түшөт же зарплатасынын кагазы керек. А, зарплатанын кагазы керек. Ошо менен эле бир күн кыйнабайт, бир күндүн ичинде эле берет. Бир күндүн ичинде любой ушу көргөн мебелдериңерди, каалаганыңарды рассрочка дегендей ушундай бөлүп беришке дагы ушул баладан алсаңар болот. Бул спальный отделден чыгып, бул жакта мягкий отдел, мягкий. Иранский стол, стулья, бул 60 000 сом. 60 000 сомбу? 10 жыл гарантиясы бар да. 10 жыл гарантиясы менен иранский стол бар экен, мындай алты комплект болот экен да. Анан спальный алгандарга мындай белегибиз бар. А, бул белекпи? 100 миңге чейинкилерге ушундай кошуп беребиз. Мына кичине белегем бар экен, 100 000 сомго чейин алгандарга ушундай кичине. 100 миңдин үстүндө алса, мындай белегибиз бар. 100 миңдин үстүндө алгандарга мындай белеги бар экен. Ушундай тартмай, ушу ботинка кийимге иштете турган нерсе. Вообще сонун экен э. Буну да ботинка дейсиз, буну да жөн эле спальныйга дагы коюп койсо болот экен э, бирдекелер коюп, стол кылып иштетсе болот турган деловой. Так, сонун ака. Так, жумшак мебелди көрсөтөсүзбү эми? Кухонный уголок бар, тройка, четверка бар, анан мягкий мебель бар. Бир четтен тройкалардан баштайлыбы э? Тройкалар 70 000 сом. 70 000, но 70 000 сом тройка алсаңыз. Небесный голубой цвет экен э. Бул кайсы жердики производствосу бул? Бишкектики. Бул бишкектикиби? Анан столу стеклянный, 3D стол, ичинде комплектте кетет. Бул комплектте болот э, стол э? 3D стол, туугандар, жалаң өзүбүздүн бишкектик производствосу бул. Көрүп коюңуздар 3D столду. Анан ушу тройканын эле четверкасы бар. Чоңураагы бул? Чоңураагы 85 000 сом. А, бул жерде дагы бир кошумча креслосу болот экен да. Мына 85 дедиңиз э, мына зеленыйды, четверканын канча баасы, 85 000? 85 000 сом, тоже столу менен беребиз. Столду кааласа ак түстө беребиз, кааласа gold цвет бар. Эки түрдө бар да сизде стол. Азыр аларды эми көрсөтөм. Так, мына 85 000 сомдук четверка экен, туугандар. Бул жерде эки кресло, мынандай бир адамдык. Анан двойка. И анан двойка, ооба, мынандай эки кишилик двойкасын да көрүп атасыңар э, сонун. И тройка мындай чоң комплектте болот экен. Бишкектик производство, Бишкекте ушундай сонун мебель чыгат, туугандар, өзүбүздө эле. Мына пуфиктерин карап коюңуздар, балыштарын. Так, 85 000 сом стул комплектте болот экен столу. Азыр ооба, доставка, установкасы ичинде. Анан ошону айтып өтүп кетем. Тройка, четверкалардын миниси бар, арзаныраак. А, бул кичикракпы бул? Кичинекейирээк болсо ушулар. Четверкабы бул азыр, тройкабы мына? Бул четверка, берики туура деки небесный цвет, сиреневый цвет, ал тройка. Кеттик, ошону көрөбүз. Мына кичикирээк дегендерге, баягы квартирада жашагандар экен да, дом, квартира, ошого. Мына четверка дедиңиз э, мына кичикирээк четверка. Столу менен 75 000 сом. 75 000 сом э, 75 000 сом ушундай четверка бар экен. Кааласа, ошо деревянный стол. А, столду каалагандарга стекло кошуп бересиңер, кааласа ушундай дерево кошуп алат. Доставка, установка. Кичинекейирээк мына тройканы алса, столу менен 55 000 болот. 55 000, мындай цветте. Баягы азыр мен тарттым го чоңун, ошонун кичинекей экен да бул э? Ошонун кичинекей. Голубойду. Сонун экен э. Так. Анан ушундай мягкийлерибиз бар, 38 миңден. Бул уголок. Уголок. 38 000. Миңден, булар без стол. А, мына без стол уголок, мындай эмне деп коет? Пуфиги. Пуфигин кошуп бересиз. Пуфиги. Уголок 38 000 сом экен, туугандар. Мына. Размери кандай болот? Размери 3,5га 2,20 болот. 3,5га 2,20. 2,30 жерге түшөт да. 3,5га 2,20, 2,30га түшөт экен да. Мына 3D столу менен. Бул столу отдельно канча азыр, мынага кошо чогуу сатып алам десе? 16 000 сом. 16 000 сом э. Мына, туугандар, отдельно стол 16 000 сом турат экен. Баягы комплектке кошуп берем деген, ал аябай выгодно болот экен да, 38 000 сом. Бишкекский тоже. Бул уже голд стол менен. Бул мына золотой стол, а мына? Кааласа, стол менен алат, кааласа, без стол алат. Столду өзүнүн ценасы 16 000 сом, мягкийди өзүнүн ценасы 45 000 сом. Так, 45 000 сом уголокту баасы, э? Өз скидкасы бар. Бунун механизмдерин көрсөтөйүнбү? Так, давайте мен мына. Сандыгы бар. Могу сандыгы барбы түбүндө? Мына, туугандар, ичинде ушундай чоң сандыгы болот экен. Мына механизм жакшы да иштеши. Российский механизм. А, российский механизм, ачып жабыш. Анан ортосунан чыгып спальня болот. Так, мына кусогу чыгат экен, э, бул жакка. Ооба. И мынау кошо вообще чоң диван болуп калат экен да, двухспальный. Мунун размери 3,80ге, биягы 2,40. 2,40ка 3,80 размер. Стол отдельно 15 000 сом, мебелди отдельно 45 000 сом. Мына уголок, туугандар, Бишкектин производствосу. А мына мындай түстөрү бар, түстөрүн тандагыла керек. Ооба, мына түсү, канча түсү бар азыр мунун? Азыр уштуруш төрт түсү бар. Төрт түсү бар экен. Аны WhatsApp, Телеграмга жазсаңар, сүрөттөрүн жөнөтүп коесуз да, кандай түстөрү бар. Так. Бул ошол эле, бул спальня болот. Бул кутту ошондой эле, э, механизм ушундай, э? Механизм бирдей, экөөнүн качествосу бирдей. Бунун размери 3,80ге 2,40 болот. Буну уже спальня болот, а биягынан сандыгы бар. А сандыгы бул бетте дең? Бул бетте. Болду, буну ачып койсоң. Буну үйүндө баягы чечип жууса боло берет, губкалары. Мынасы жуулат, э, съемный экен да. Жууп тазалап, баягы эскирип, өчүп кеткенге алып барбаса болот экен да, өзү карап иштетсе. Кир машинага салып, жууп иштете берет. Бунун баасы дагы 45 000би? Мунуку 45. 45 экен мунун дагы баасы, уголок, туугандар. Губкасына былчып. 2 жыл гарантия дедиң, э? 2 жыл гарантиясы бар, туугандар, жалаң. Өзү былчый турган губка 2-3 айда былчыйып калат да. Биз 2 жылга чейин беребиз. Сонун экен, аке. Анан мындай мягкийлер бар, королевский. А бул под кожа. Под кожа кылынган экен. 55 000. Мына столу комплект, а? Столу комплект, туугандар. И бул жагы мындай эко кожа иштетилген экен. Эко кожа менен тигилген, королевский, размери ошондой. Бул чоңураак, 4 метрге 2,5. 4 метрге 2,5 экен. Вообще королевский экен да бул, а? Пуфиги ичинде комплект. Стол дагы аябай необычный. Так, комплекти менен, столу менен канча сом бунун баасы? 55 000. 55 000 сом, э? 55 000. Бунун дагы эмнелери бар экен, э? Расцветка, түстөрү, ар кандай түсү бар экен. Буну дагы сурап алсаңар болот. Сонун. Уголоктору аябай көп бул баланын. Мен мындай баарын айтып өтпөсөк эм, видеого калтырып коеюн, э? Чисто голд стол. Мына. Кара аралашы бар, анан чисто голд. Бул 3D столдор, а, Бишкектики. 15-16 миң сом экен столду өзү. Анан мыналар бар, мини уголок. Буну механизми аябай жакшы. Мына түбүндө сандыгы бар. Полный мына материал менен тигилген. Тоже. Сандык, о, закрыт экен, э, баягы жалаң. Российский. Анан мунун спальня болот. Охо, бул дагы спальня болот экен да. Мына. Туугандар, чоң спальня болуп калат экен. Бул үй кичинекей, размери түшпөй, чоң болуп калса, размери түшпөгөндө ушулар. Ыкчам уголок. Канча сом бунун? Канча размер? Размери буну 3 метр 20 сантиметр. 3,20, мындай. Буякка мындай мынанын Рукавицасы бар. Ооба, мына бирөө отдельно бар экен, э? 2 метр чыкса керек, э? Биягы 2 метр. 2 метр болот экен буягы. Баасы канча сом? Эң кызыктуусу. Баасы 35 000 сом. 35 000 сом. Ар кандай түрү бар сизде? Расцветкалары бар. Расцветкалар бар. 4-5 түрдүү расцветкалар бар. 4-5 түрдүү расцветкасы бар экен. Аны WhatsApp, Telegram жазып, эме. Так, стол, стулга, ооба, мына Өзбекстан болсо керек, э? Вообще королевский, дерзкий экен. Столдор менен. Буну 12 персон. 12 персонго, э? Мына материалыны, түстөрүнү заказ берип, башкача түстө жасатса болот. А, түсүн алмаштырып берет экенсиз да? Элинен жыга түшүрсө болот. Уже клиентти усмотрениясына карап. Бул баалары канча болуп атат? Столуну узунасыны размери 24, стульясы менен алса болот. Чоңойтуп, кичинейтип. Столду каалаган размерде кылып бересиз. Размерде кылып беребиз. Вау. Кааласаң 14, кааласаң 16. Уктуңар, а, заказга. Баасы азыр 12 персон стульясы менен турат. Мунун баасы 58 000. 58 000 сом. Мына раз, баягы түр, ар кандай түрү бар. Расцветкалар тандоо берет. Анан кымбатыраак стол десе, кымбатыраагы хам бар. А мындан кымбатыраагы, мына кымбатыраак болобу? Мына стол, стул, а стол дагы башкача экен. Королевский, башкачаларын кылып беребиз. Заказ алабыз. Э, бул вообще аябай сонун экен, а мынабусы чоң. Бул дагы 12 персона. 1,25 да, чоң да булар. Булар гарантиясы канча болуп атат? Булар эми 2 жыл. 2 жыл гарантия. Жыгачына жарылып кетпешине. Ошто ошонусуга гарантия бересиң. Былчыйып калбашына гарантиясы бар. 2 жыл гарантиясы менен, туугандар, ушундай сонун 12 персон стол экен, а 12 персон стол алсаңар болот. Бул жакта уголоктор, стенкалар бар, а сизде аябай көп, а? Көп. Стенкасы аябай көп, туугандар. Упаковка, разборныйсы, разбор. Разборный хам сатыла берет да. Мына Белоруссияныкы болсо керек. Бул кандай размер, канча сом баасы экен? Размери 2,60. 2,60, а? Качествосу жакшы, ушу российский. Полный полочкалары заводской, өзү иштеди полностью. Бул таза Россия, а? Так, баасы канча дедиңизби? Мунун баасы 60 000 сом. 60 000 сом, а? 60 000 сом. Мына российский мынандай стенка бар экен вообще. Ал мына бар Өзбекстанда, бул 48 000. Бул Өзбекстан, а? Ак цветинде 48 000. 3,10 экен размери, 48 000 сом. Эшиктердин петлярын полный оригинал кылабыз да, чтобы 100 сом, 120 сомдук иштетебиз. Полный эшикти көрсөңүз, өзү газы жабылат, секин өзү жабылат. Мына, туугандар, өзү жабылат экен, көрдүңөр да. Мындай тарс этип жабып коюш илажысы жок экен да. Кааласа, ушундай баары баарын алса болот идиш табакка. Кааласа, мындай бар. Бунун эмне деп коет мунусун? Муну тройка дейт ушу. Тройка, мына үчү ачык болот экен да. Эки чекеси бар, ортосунда трюмосу болот. Кааласа, без трюмо алса хам болот. Трюмо айнегин чечип койсо хам болот. Телевизор койсо, телевизор коюп. А мынау чечилет дең каалагандарга мына. Мына эми эшиктери полный ушу магниттери менен доводчик. Бул кайсы жерки? Бул дагы Россиябы? Экөөнүкү бир фирма. Россия, а, Россия дең бул дагы. Ак десе агы, коричневый десе коричневый. Расцветкасы бар. Кара десе, кара цвети бар. А үч түр, үч расцветкасы бар экен, туугандар: ак, кара и коричневый. Ак болуп, агы мындай цвет. Ооба да, аппак эмес да эми бул. Слоновый кость. Ооба, слоновый кость мына. Молочный болуп калат. Ичинде пудрасы. Так, мунун баасын айтыптык, э, айтпадыңызбы? 60 000. Буну каранын баасы Каранын баасы канча? 85 000 сом. 85 000 сом, а? Бунун Таза Россия. Таза Россия. Таза Россия. Мынунуку 65, а? Бул Өзбекстан. Жок, бу ям ушул. А бул эми Россия, а бул 65 000 сом, Россия экен. 60 000 сом. 60 000 сом. А мына бар Өзбекстандыкы, 75 000 сом. Бул мындай че то широкий кылынган экен, а? Бар. Бунун размери 4 метр да. Чоң. А бул 4 метрби? Мына 4 А метр. ушу мына молочныйсы каранычы. Бунун размери 3,40. 3,40 мынанын. Анан мынанын эки эшиктүүлүгүн алсаң болот. Чоңураак болот, ал 4 метр болот. А чоңу дагы бар, а, сизде? Чоңу хам бар. Чоңу хам бар экен. Мына бул 3 метрдик, 4 метрдик, 1 метр чоңу дагы болот экен, кутту ушундайды российскийди. И мунунун баасы канча дедиңиз? Өзбекстан, 75 000 сом, а? Өзбекстандык. Бул вообще королевскийди королевскийси экен, коричневый, мынандай шоколадный цветинде экен, туугандар. Необычный айттым го. Мына цветти көрсөңөр, шоколад цветиге окшош экен, туугандар. Так, бул стенкалар, а, тууган? Мындай столдарыбыз бар. Бул кичинекей, баягы кухня. Алты персон, төрт, сегиз кылып алса болот. Так. Столу, анан студиясы. Полный жыгач. Качествосу жакшы. Ооба. Бул канча сом баасы? Бул кайсы жерки? Баасы 25. Бишкекпи? 25 000 сом. Стол овальныйсы 25 000, овальный эмеси 22 000 сом. Так, мына 22 000, мына 25 000 овальный, э? Столу да эми айырма столдо. Студиясынын Стульясы бирдей эле экен өзү, э, мындай айтканда, жалаң. Кааласа, тоголокко алмаштырып алат, кааласа, төрт бурчка. А тоголок стол барбы бишкекский? Тоголок стул менен да алсаңар болот экен. Мына стулья отдельно сатасызбы, стул? Стулья отдельно Канчадан? сатылат, 2400 сом. 2400 сомдон. Мына, туугандар, кухонный стул бар экен отдельно өзү. Анан кухонный. Так, бул кухонный уголок, ооба, атайын акырына калтырдым. Бул эң востребованный, э, бизде эң жакшы, көп сураган ушу. Уголок, иштетиле турган кухонный уголок болот. Анан буну түйү ачылат, эки тарабы сандык болот, но түйү ДСП, көрүп атасыз. Беймалал оор нерсе дагы салып койсо болот экен да. Идиш салат да бизде көбү, туурабы? Кааласаңыз, любой нерсе. Бунун дагы расцветкалары көп экен, туугандар, аябай. Расцветкасын көрүп атасыңарбы? Бул жалаң расцветкаларды WhatsApp, интернет боюнча сурап, өзүңөргө көрүп алсаңар болот, кандай расцветка, картина боюнча. Столу бар. Столу, ооба, столу комплектте болот да. Төрт мындай стул, пуфиги бар. Анан мына уголок. Мунун баасы 20 000 сом. 20 000 сом ушул комплект. Полный комплект. 20 000 сом, туугандар. Төрт пуфик, уголок и мындай чоң столу менен 20 000 сомдон ушундай комплект алсаңар болот экен. Эми бул көрүп атасыңар, аябай чоң выбор бар. Картина отдельно издеп келсеңер болот, картинаны отдельно сурасаңар болот. Мага сүрөттөрүн таштап кой, кандайларың бар деп туруп, картинанын дагы соодосун отдельно кылсаңар болот, туугандар. А так бул бала көбүнчө жакшы покупательдерге картинаны подарок, белек кылып, подарок кылып кошуп беришке аракет кылат өзү. Негизи кымбатыраак картина кошуп алам дегениңерге кымбатыраак картина кошуп алсаңар болот, туугандар. Эми азыр кичине бул бала менен сүйлөшүп, интервью кылып калтырып коеюн. Кандай алса болот, доставкалар кандай болот, ошону акыркыча видеону көрсөңөр. Азыр мен бул бала менен кичине сүйлөшүп, ошону дагы видеого кошуп коем, иншалла. Ассортиментин көрүп атасыңарбы? Чоң бир целый үчүнчү стройпаркты, чоң үчүнчү этажы. Үчүнчү этаждын үчтөн бири. Үчтөн бири, ооба, ушул балага караштуу жалаң мебель ассортимент. Монондой мебельный материал керек болсо дагы отдельно метражга материал сатат мебелге. 350 сомдон. 350 сомдон а метр сизде? Көп алса, түшүп беребиз. Көп алса дагы түшүп берет экен, 350 сомдон метр. Келгиле, энди интервьюду кулак салайлык, сүйлөшөлүк. Доставкасы бар, установка кылып берет бул бала, туурабы? Установка, все, баардыгы ичинде. Силерден телефон кылып, керектүү мебелиңерди тапсаңар, келишип, бир күндүн ичинде өзүңөр мындай рассрочкага бөлүп алам десе, өзү келиш керек да баары бир документ алып. Ошол документиңизди алып келесиз. Кудай кааласа, ушул баладан бөлүп алышка любой мебелин тандап. Мына сезон башталып атат, туугандар, той сезон, мебелдин сезону өзү башталды. Бемалал келип, нарктарын көрүп атасыз, белектери бар. Любой мына алган буюмуңузга белек, обязательно скидка кылып берет. Биринчиден болуп, кайрылганыңызга рахмат. Майли. Анан бизде сапаттуу мебель керек болсо, анан кааласа наличка, кааласа насияга бөлүп бөлүп алып беришке бөлүп дагы бар бөлүп экен. Алып кетсе болот. Доставка, установкасы ичинде. Элди кыйнабайбыз. Эл сом бар. Баягы Россияда Россиядан туруп, башка жерде башка туруп, шаардан бизге сом туруп. которуп, сүрөттөн тандап, адрести берсе, биз алып барып коюп беребиз. Жакшы экен да. Мына, туугандар, азыркы учурда мына Кыргызстаныбыз жетиши, туурабы, өнүгүшү, ушундай Интернет заманбап аркылуу, болуп, заманбап интернет болуп. Заманбап болуп, интернет аркылуу соода кылышка ушундай ишкерлерибиз, кудайга шүгүр, бар. Жардам берип, мына колдон келгенче ушунча чоң ассортиментте бул Кыргызстан Жалал Абадка алып келип кармап туруш оңой эмес. Иншалла, ушундан сизге дагы рахмат, ушундай бизге сонун мебелдерди Жалал Абад шаарында алып келип сатып атканыңызга. Доставка, установка, бөлүп бериши менен ала турган мебель оңой жери ушул экен да. Эми, туугандар, өзүңөр айлана кылып чыгарсың да. Эми эмне деп коет, вывод дейт го орусчалап. Өзүңөр вывод кылгыла, туугандар. Бемалал номер телефонго чалып, мебелдерди көрүп, бааларын билип алып кетсеңер болот.